Бизде мощный не хватает, жетпейт да биздечи. Сен азыр булар койсо, башка үйдөр сыйбай калат да. Аны эми атам менен сүйлөшөбүз, аны тиги подряд чалып табыш керек болуп калат. Азыр кантип отурасыңар эми, обогреватель? Күйүп атат. Жок, котел жок. Эртең пожар боло турган болсо Булар дагы. Жанагындай жанында поликлиника бар, курдун сураганда мощь жетпейт айткандай. Алардыкы кичинекей. Поликлиникада бар да. Отказан бар, анан айткан, ушуну чоңойтуп деп, улар десек, эми баягы. Эмени чакырчы, Дөөлөттү чакырчы. Оны чакырып койдум, азыр келип калды. Чакырдым. Келип калды. Свет менен отурабыз. Бизге негизи мындай да, вот алганбыз, октябрь айында эле алганбыз. Арест Бирок- экенсиңер. Аресттебиз, документибизди ала албай атабыз. Ошентип. Ошондой дебейсиңер. Ооба, аресттен чыгарбай атат. Төлө депчи, эми атам төлөй албай жүрөт. Ушуна чейин айтпайсыңарбы жашып? Атабызбы? Значит, үйүңөр арестте экен да силердики. Жок, эми үйүбүз арестте деп, анан мынтип төлөйбүз экен, обязан экен да бизгечи. Жок, аны тиги эме чыгарыш керек, эми чыгарыш керек да. Чыгаш керек, бирок эмин өзү жок болот. Аны сиздер эле бизди таап эме кылбасаңыздар, биз жизнь албайбыз. Ал калкычы эме экен да. Мен эмне үчүн вот болсо коммерческий төлөп атат десем, азыр өздөрү айтып калды, булар залогто экен, булардыкычы. Арест. Арест экен, ну, залогто да, залогто да, аны арест кылып. Документтерин алып келбей, алып келбесең, биз окуп беребиз проектисин, экспертизасын. Азыр сиздер жардам бербесеңер, эми биз вообще признавать этпей атпайбы. Документ болсо эле, биз аны вот беребиз. Жок, вот болгон деп атат. Жок, болгон. Болгон, вот Орунтаев өзү келип кылды го. Биз өзүбүз барып. Эмакомдун 22 даректегиси болду, Шакирова. Ошо. Шакирова жок, биз эме боюнча, Разаков боюнча. Жок, биз Шакира Жибекова. Булар бердик го. Булар суусун бере алабыз, маселени тариф өзгөртсөк болот. Светти деле өтө беребиз да. Светти дагы. Жок, азыр силер мындай кыла, Шакирова 22ден келди. Болгон, а анда болгон. Болгон да. Булар болсо, значит, давайте анда суун обычный кылгыла, светин обычный кылгыла и эме боюнча, отопление боюнчачы, кыздар, мындай да, отопление боюнча өзү негизи подрядчик өзү төлөш керек болчу да, өзү бүтүрүп, ввод кылып бериш керек болчу. Эми ал мошенник, калпычы. Ошон үчүн азыр биз жана жанында поликлиниканын от казаны бар, бирок силерди ошо силердин үйүңөрдү уласа болот, бирок поликлиника ысыбай калат. Ооба, өздөрү кышында зорго ысышат. Ооба, эми азыр мен тиги Сомбек Калмашев менен эметели, бирок муну, бул силер жашап аткан үйүңөр баары жеке менчик, кыздар. Сиздики, баардыгы жеке менчик. Ал жерде мамлекет эч кандай тиешеси жок, жеке менчик. Ошон үчүн жер там болсо дагы печке коесуңар, жер там болсо да ичине туалет саласыңар, жер там болсо дагы отопление кылып оңдойсуңар туура кышында, же болбосо буржуйка коесуңар, акчанын баарын жанагындай отопление кыласыңар. То есть жеке менчикти силер өзүңөр жасашыңар керек. Мен аны жасап бере албайм, қыздар. Эми мен только силерге жардамым, жардам. Домком барбы силерде? Сизби домком? Сиз болсо, анда канча квартира бар? 110 квартира. 110 квартира болсо, эл менен кеңешиңиз сиз. Эл менен, ал Эмилге карап отурган менен Эмил жасабайт. Сиз эл менен кеңешкиле дагы, азыр мен Сомбек Калмашевич тапшырма берейин, эме, жылуулуктун жетекчиси келсин, барып жеринен көр. А, келдиңиз аба. Сиз барып эмеге, Шакир 22ге жана поликлиникага кирип, кандай от казан керек, баасы канча турат, ошону силер алып беришиңер керек, кыздар. Мен калган трубасын, подключениясын, аркы беркисин аркы мен жардам берейин. Ачыгын айтайын да, силерге калп айткан болду. Азыр мен сени улап берем, баары жакшы болот десем, ура деп кетесиңер. Мен жасабай койсом, эртең мени тилдеп сөгөсүңөр. Ошон үчүн мен дагы айтып коеюн, кыздар, ал жеке менчик, частный собственность. Өзүңөр жасап, өзүңөр карап, өзүңөр эметишиңер керек. Болду, бүттү. Үйдүн двору, прилегающий территорияңар, кузунун жер, баары силердики. Гүл эгесиңерби, алма эгесиңерби, өрүк эгесиңерби, ал баары силердики. Көчөгө чыккандан кийин биз карайбыз. Ошон үчүн азыр барып, мынакей, барып эмесин, суу менен светти эме, обычный тариф жасап берели. Так, отопление боюнча, ооба, сиз кыздар менен чогуу барып көрсөтүң, котел канча турат, баардыгы прозрачный болсун. Мына, кыздар, мына жерге от казан, мынабы, бул жер буга жетпейт, уласак, ушул жерге жаңы от казан коебуз, акчасы мончо болот. Өзүңөр, кыздар, барып алышыңар керек. Эч ким алып бербейт. Эмилге надеяться этпегиле. Даже если баасы 10 миллион болсо дагы. 10 миллион болбойт ал. Где-то барып көрөт. Айтат, айтат. Калган эмелердин баардыгы мен жардам берем. Подключение аркылуу өтмөдөр мен жардам берейин. Техпаспорт боюнча. Ошо документ боюнча кандай? Биягын бүтүрөлү, кыздар, анан кийин. Кана, 10 миң, тынчтык, жакшылыкта.